Бүгүн дагы урматтуу көрүүчүлөр, студиябыздын сыйлуу таланттуу мейманы бар. Көп кырдуу талант ээси десек болот. Ырчы, актер, куудул, айтор колуна эмне жумушко берсең баарысын илип кете турчу инсан Канат Шанаев бүгүн бизде конокто. Кош келиңиз. Кош келдик. Манайлар настроение жашы. Эл менен, журт менен, көрмандар менен бир амандашып алыңызчы. Керемет кеч, ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар, урматтуу кыргызстандыктар. Мына эле жаңы эле ооз ачып Алланын сонун улуу күндөрү, 30 күн орозолук орозо күн, туткан орозоңуздар Аллах Таала кабылган болсун. Ким эмне ниет максат кылган болсо, баардыгы орундалып, ниет максаттар ишке ашкан болсун. Рамазан айы кут болсун. Негизи баягы чармачыл инсандар орозодо көбүрөөк бир изденгенге мүмкүнчүлүк түзүлөт го. Сизде кандай болот ат учурда? Эмне менен алек болуп атасыз? Кече жакында эле ушул Ошто 5 күн концерт койгонмун. Азыр болсо ушул орозодо Бишкек шаарына концерт даярдак. Дагы бир аз программаны өзгөртүп, алчу нерселерди алып, кайра кошчу нерселерди кошо турган жер болгондуктан ошол орозодо Кудай кааласа ошого Бишкекке даярданып атабыз. Кудай буйруса мына ушул жылдын ушул айдын апрелдин 28-инде Каба уулуу атындагы спорт ордосунда Бишкекте эки жаш бактылуу болсун аттуу менин ушул отчеттук жаңы чыгармачылык күлкү кечем болот. Кудай кааласа жаныбыздагы биздин инилердин коштоосунда албетте Канат Мадымаев, Ильяс Куртой деген жигиттер менен бир жарым ай, эки ай даярданганбыз. Аябай кандай сонун, необычный сатиралар, күлкүлөр, өзгөчөлүктөр бар дегендей өзүбүз аракет кылып, өзүбүз жазып, өзүбүз даярдадык. Кудай кааласа көргөндөр мына Ошто билишет, көргөндөр бар. Ошто кандай болду? Сонун, 5 күн тең сонун болду. Жала Абад шаарында бир эки райондор, аймактарда болду. Эми Кудай кааласа Талас, Нарын, өлкөбүздүн көптөгөн аймактарында дал ушул концертибиз болот. Россияда да болот айтмакчы. Ошол мекендештерге. Россиядагы биздин мекендештерге, жердештерге дегендей. Анан ар бир эле концертиңизде эмнегедир бир аттарын бир өзгөчө койгонго аракет кыласыз да? Эмне себептен? Эки жаш бактылуу болсун деп. Мындай да, ар бир концертте ошол темага коюп атканда ошол темага ылайык бир нерсе көрсөтүшүң керек. Себеп дегенде көпчүлүгү атты, теманы угуп ушул атка ылайык эмне кылат экен деген ниет менен келишет, ойдо келишкендер бар. Ошол атка жооп бериш керек. Мисалы, эки жаш бактылуу болсун деген аттуу концерт биз концерттин жүрүшүндө залдан эл ушунча эл күбө залдан тиги жанындагы эки баланы үйлөйм да Кудай кааласа. Эми муну ошол жерде той кылбайбыз, бирок ошол үйлөнгөнгө чейинки нерселердин баардыгын жасайбыз. Андан сырткары бир индеистердин тоюн эч ким көргөн эмес да, индеистердин. Уй, 4 жыл мурун бир ойноп чыккан элек маркум Рахман Разыков агайым сонун бир сатира жазып берген эле, ошол концерт аябай кандай күчтүү болгон эле. Дал ошондой аракет кылып бүгүн ошондой немеге Оштогу концертте билдик да. Рахман Разыков агайым жазып берген концерттеримде мындай элдер бүткөндөн кийин 5 мүнөт кол чаап турушат эле да, ыраазычылык билдиришип элдер браво деп, ушундай мыкты сонун деп. Жылдар өтүп, бир эки жылдар өткөндөн кийин ушул нерсени ич таба албай аттык эле, себеби жазып берген киши жок да. Анан ушуну ойлонуп отуруп, ары чалкаладык, бери чалкаладык дегендей, нары отурдук, бери отурдук, ушинтип акыр таба алдык да ушул нерсени. Анан бисмилла деп элге көрсөткөндө бул ошол агай жазып бергендегидей деңгээлге барды да. Бизде ушул саясий нерселер жок. Эми саясий нерселерди биздин агайларыбыз, акелерибиз ойноп эле атпайбы? Анан көпчүлүк элдин 50%, 60% элдин баягы суроосу, талабы саясаттан башка нерсе кылсаңар болбойбу дей бергендиктен биз ушул необычный заманбап, өзгөчө ар бир кесимдин ээлери бар мындай сонун күлкүлөрдү даярданганбыз. Саясаты жок кыскасы. Анан индеистерде кызымы да турмушка берем ошол сатиранын жүрүшүндө, ошондо дагы мындай эки жаш бактылуу болсун деген темага ылайык дал ушул концертибиз залдан 2-3 жолу пата берилет, дуба менен концерт башталып, дуба менен бүтөт дегендей да. Эки жашка ылайык сатиралары бар, темалары бар ошол. Анада бир афишаңызды угуп койгон жайым бар эле, боюнда бар аялдарга акысыз деп.
Эми эми баягы төрөйүн деп билинип калат го баягы. Ошондой келиндерге толгосу жакындап калгандар. Ошондор балким биздин концерт себеп болуп, балким концертте кичине козголоо болуп кетеби деген ой, акысыз деген. Аларды аябагандай сыйлап калган боюнда бар келиндерде. Себеби өздөрүм, өзүмдүн кыздарым көп да мен. 3-4 жолу роддомго киргем да. Азыр Кыргызстанда ушундай мыйзам чыккан. Бул эми көп эле болгон. Аялың төрөсө күйөөлөрүн роддомго алып кирет да. Ошо кириш керек. Эми калаачылар келсе болот. Кээ бирки врачтар бар да, эжелер баягы төрөтүү акушерка дейби. Бас иштин баарын кылган сенби көр. Энеңин оюн эмес төрөш. Көр. Алып көргөндөр да бар да. Мен 2-3 жолу киргем. Эми баягы кандай десем мындай өлүм менен эменин ортосунда эле болот экен да аял киши. Себеп дегенде баягы динде да бар да, баягы шарияатта дагы аял киши бир төрөсө ошого чейинки күнөөлөрү ар болот дейт. Чындыгында аябай төрөш бул кыйын экен да, адамдан адам жыгышы өтө кыйын. Мен ошолорду көргөндөн кийин ушунчалык буга чейин деле аял затын сыйлайт элем, андан кийин ушунчалык мындай кадырлап урматтап калдым. Себебин азыр себебин айтып эле атпайм, себеби көп экен, ич түгөн бүтпүс себептер бар экен. Ошондон кийин боюнда бар келиндерди тойдо көрсөм деле белек берип атканым жөндөн жөн эле ушул аман эсен сак саламат экиге бөлүнүп ал, чтобы элибиздин санын көбөйткөнгө салым кошуп аткан, мусулманды көбөйтүп аткан бүт биздин аялдар келиндер да ушул. Ошолорго тазим өмүр, өмүр бою аман болуңуздар силер. Концерт болду, мен боюмда бар эле аксыз кирем деген учур болду, же такыр болду. Эми андай сулчаларды мага айтып келип атты, себеби мен аны көрбөйм дештин оозуна. Концерт учурунда биз жакта кийинип атып, даярданып, ушу неме болду турабыз. Анан биздин эшик тоскон жигиттер, администраторлор ошолор эле ызычоолор беришет. Ушундай болуп атты. Ооба. Кээ бирлер тамашалашып, мен да боюмда бар дей беришиптир. Көп кыздар, келиндер ошентип келип атышыптыр да, мен да боюмда бар дегенде анан ооо чоңоюп билинип төрөйүн деп калгандарга гана каяктан билебиз сен боюнда барган экенин деп ошентип тамашалашып атышыптыр. Эми көпчүлүгү мындай күлүп эле буга өзүнчө бир мындай неме жасап коюшкан да, жакыштырбайбы деп элечи. Ошол анан ошол сиздин эмгектериңизден дагы бир жагымдуу бир чыгарма жаратыпсыз, клип жаратыпсыз. Мен азыр 4 клип тарткам, бирөөсүн эфирге бергенбиз, бирөөсүн эми беребиз. Ошондо аз көрүүчүлөр мен кайсыны көрөлү? 35 жашта, себеби 35 жашка январдын 21-инде чуу дегенде эле 35 жашка чыктым да. Анан мына ушул концертинде дагы 35 жашка кантип чыкканымы, эмнеге чыкканымы, мына дүйнөгө эмне максатта жаралганымы бүт айтып берем да кыска нуска. Төрөлгөнмөн башта 35 жашка чейинки менин жашоомдо болгон кызыктуу окуялар, баягы өзүм эстегендеримди терип-терип, түрдүрүп-түрдүрүп, монтаждап отуруп, мындай чокуп-чокуп ар жеринен алып алып отуруп төрөлгөнмөн 35 жашка чейинки нерсемди элге айтып берем. Андай көрүүчүлөрүбүз менен көрүп келели. Канат Шанаевдин ушул чыгармачылыктагы жолдогу сонун бир чыгармасы, ошол менен катар анын сюжеттери дагы өзүнүн жашоосунан, турмуштан алынган. Анда келиңиздер, чогуу дал ушул чыгарманы көрүлөлү. Секенде тилейм Кудайым.
деле, ойлонсом деле, өтөр экен бул турмуш. Уктасам деле, чуркасам деле, өтөр экен бул турмуш. Ден соолуктан айырба, шүгүр кылып барына, максат коюп жашап алдыга. Kanca jaşo kaldı kim bile. Sağınsan dele, kavuşsan dele, ötör eken bul durmuş. Süyüşsön dele, bütüşsön dele, ötör eken bul durmuş. Den soluktan ayrıba, şükür kılıp barına, maksat koyup jaşa baldıga. Hey bir tuganım gelçi de, söylü jalan jakşı ke. Kanca jaşo kaldı kim bile. Kanca ömür kaldı kim bile. Демек, дал ушул чарманы жаңылап, сонун бир клип тартып, аткарып чыккан Канат Шанаев биздин студиябызда отурган учур. Анан Канат ага, чарманы аткарганда элге берерде сөзсүз түрдө таасирленесин, өзүңдүн жашооңду аласын. 35 жашка чейин, демек, бул отчет сыяктуу болгон турбайсыз анда дагы, э? Концертпи? Концерт дагы, клип дагы. Ооба, 35 жашка эми Гүлжигит Садыбеков акебизге чалып, 35 жаш деген ырыңыз бар го, ошону мен ырдашым керек экен, себеби мен ошол ырга ылайыктуу болуп турам да. Муну эми 35'ten өтүп кеткенде эн ырда албайт экенсиң, эскерип эле койбосоң. Десем көрчү, дедиле, ошону көрдүк эле. Эми колдон келишинче азыр эми бүт жанды болуп калбадыбы, фонограмманы жок кылып, анау кечеги концерттеримде буюрса бүт Ямаханын коштоосу менен, минсовкалар менен жандуу концерт болду. Куудул болсом дагы бир 10 чакты ырдадым концерттин жүрүшүндө. Бардыгы живой жандуу. Сонун болот экен. Эми кээ бирки райондор, кээ бирки жерлерде бар, баягы аппаратура ошол нерсеге жооп бербей турган болуп калат. Анан бизде дагы мындай ар кыл немелер бар да, эми ар кыл жерде, жерибизде, өлкөбүздүн өзүбүз аппарат коелу десек, жок, бул чыкпаш керек, ушул жерде коюшу керек. Анын өзүндөрүнүкү болбой калган да, эми мындай үйүн эле чыкпаса мындай ушундай жерлер дагы болду. Эми фонограмманы жок кылгандан кийин бардык жерге ошондой шарт болуш керек деп ойлойм мен. Буюрса эртең Бишкекте дагы 28 апрелде Кудай кааласа сонун жандуу үндүн коштоосунда фонограммасы жок концерт коебуз. Эми фонограмма десе кээ бирки эжелер бар да, ой, кудулдар да фонограмма сүйлөйсүңөр а деп калышат да. Ооба деп коем эми. Эми бар да, эми ар кыл адам бар да, ошого анан бар деп коем. Көрсө мени фонограмма сүйлөйт экен деп кээ биргилер күтүп отурушат экен да, эми фонограмманы кантип сүйлөйсүң, ушунча сөздү жатташың керек, точно айтышың керек, ооздоруң точно туура келиш керек. Бул жаман кыйын нерсе. Сактан дам алып деңиз, э? Дам алыш керек, эл күлүп атканда токтоп туруш керек, кол чабышкырып атканда токтоп туруш керек. Мүмкүн эмес да фонограмма кылышы. Мындай адамдар бар. Бирок ошону ойлогон адамдар болуп атпайбы? Ошону айтып суроо беришет да мен. Суроо эмес, талап кылгандар бар. Фонограмма эмес, живой сүйлөсөң дегендер бар. Канат Шанаевдин живой эм көрөт экенбиз дегендер бар. Телевизордо мен өлүүмдү көрсөтүп аткандай. Живой. Ушундай ар кыл адам беш кол тең эмес. Ушундай адамдар да бар. Анан эми баягы өзүңүздүн чыгармачылыкка азыр 35 жаш канча жылдык стаж болуп калды? Негизи 17 жашымда ушул профессионалдык сахнага интермедиа ойноп 18 жылдын жүзү болду. Мындай 18 жылдан бери ушул баягы
концерт коюп, ошол малда деле өтө илгертен кудулдардын концертине улуу муундагылар келет эмеспи? Азыркы күнгө чейин бүт 40'tan өйдөсү, 90 жашка чейинки агаларыбыз, ата апаларыбыз, энелерибиз бүт келет. Асаной мен өзүмүн концертимде ошол малдан баштап аракет кылган, бүт мындай чоң энелерди көбүрөөк басым жасайм. Кече Оштодогу концертте жалаң 90% башты. 5 күндө тең энелер келди да. Мен Кыргызстан боюнча кайр концерт койсом, чоң энелер, энелер, апалар көп-көп келет. Негедир жакшы көрөт. Кудайга шүгүр, ошолорду болсо да, кичине болсо да ошолордун көңүлүнөн кичине орун алып дегендей, ошолор концерт койгон сайын колдошуп, тыгылышып, батпай. Кудайга шүгүр да ошолорду колго алып алганым ама. 18 жылдын жүзү болду, ошолор карап, ошолор багып, ошолор үй жай кылып келеч, беришип ушинтип келечат. Ошолордун көңүлүн көтөрүп келет да Кудай кааласа. Негизинен айтканда сиздин көрөрмандар, көрөрмандар көбүнчө энелер, апалар. Биздин көрөрмандар ошолор. Али кыргыздын кыздары бар го, мам, пам деп сүйлөгөн кыздар. Вчера мам менен пам келгенден анан үйдө тулган күн өткөрүп бөлүү десек, зачем үйдө устала, грязно, лучше изумгале барып өткөрүп бөлүү деген кыздар бар го. Ошолор өмүрү келбейт биздин концерткечи. Бизди тааныбайт дагы, көрбөйт дагы, кызыкпайт дагы. Тамашо көрүшү мүмкүн алар анчамча. Ошондо дагы бар эмес. Бизге жаштар келбейт да кыскасы. Каргалар деген кыздар бар го. Каргалар деген. Ай, жүргамыч, вай, эмне болуп атасың дегендер келбейт бизге. Аларды мүмкүн эмес келтириш. Демек биз ушуга аракет кылышыбыз керек экен да, ушул жашыгар баардыгын бирдей колго алышыбыз. Бул биздин милдет. Биздин өзүбүздүн эмгегибизге жараша болушу деп ойлойм. Ошол. Демек элге кайсыл дарачадагы адамдарга берип атасыздар, демек ошого жараша келе берет дебизби, э? Көрөрмандар. Эми ошолорго жагат экен. Концерт эми кандай десем, азыр эми карачы 18 жыл мурун мен сахнага келгенде, ой, бак анча-мынча могу жерлерине кишилер коюп алып, телефон Siemens, Motorola деген телефондор бар эле. Анча-мынча киши акчасы бар, багындай крутой кишилерде гана болчу эле да. 500 адамдан бирөөсүндө гана телефон болчу эле ошол убакта. Анан магазиндер кийин-кийинирак магазиндерге койду. Ал убакта багы мына немелер маркет дегендер почти жок эле да, комоктор бар. Магазин мындай төрүштүк комок дүкөндөр бар эле, ошол дүкөндөрдө чынжырлап байлап коет эле телефонду. Минутасына 2 сомдон Yotvayo деген тарифтер бар эле. Кийин эми телефондор акырын-акырын көбөйүп кетти. Ошол убакта элдин аң сезими башкача эле. Азыр болсо такыр башкача. Биз кече менен бир ушуну нерселерди ойлоп бир идея келди да, Канат Мадымаев экөө сүйлөшүп отуруп. Демек кылсак болот экен да, бардык нерсени бирөөгө таянып жүрө берген экенбиз ушул убакка чейинчи. Ошол убакта агай, маркум агайым айтчу эле, эй, бир күнү мен жазып бербей турган убакыт болот, өзүңөр аракет кылгыла деп көптөгөн балдарга айтчу эле. Эми ал кишинин шакирттери көп эмеспи? Азыркы чейин ушул кишинин шакирттери эмгектенип атпайбы Кыргызстандагы уулдар? Айта берчү эле, айта берчү эле. Эми агай жазып бере элекке чейин деле өзүм көп эле концерт койгом, бирок өзүм аракетим менен, бирок агай жазып бергендеги концерт менен тиги өзүм даярдаган концерттин аты менен төөдө разницасы болуп калган да. Демек андан кийин эми агай мындай жазып берип, эки концертим жазып берди. Агай жазып берип бербегенден кийинки концертим биринчи жолу концертим болду мына быйылкы. Былтыркыны дагы андан мурун агай көзөт элегинде даярдап берген эле даже. Анан быйылкыны өзүбүз аракет кылдык. Себеби мендеги бир көкүрөктө сезим болду, ушунча жыл эмгектендик, ушунча жыл элди күлдүрдүк, ушунча кичине болсо дагы зрителибиз, көрөрмандарыбыз, көрөрмандарыбыз бар. Мурункудан слабый болуп калса, кудул деген атка ылайыктуу эмес деп сезилип, болушунча аракет кылдык, бирок элге чын жүрөктөн жакты да, өтө сонун болду. Концерт жакпаган зритель жарымында эле чыгып кетет. Сага айтпай деле, кээ биргилер нааразы болуп деле чыгып кетет, деп деле чыгып кетет. Эч ким 3 саат. Бул кыргызды 3 саат бир жерде кармап отуруш жаман кыйын да, агай айтчу эле муну. 3 саат отурушу. Тойдо деле кармаш кыйын го. 4 саат той. Эми той кирип чыгасың, ойнойсуң, бийлейсиң, а концертте 3 жака чыкпай отурмун. Эчтеке жок болсо алдым. Убакыт өткөнү билинбей калат эгер концертиң жакшы болсо. Концертиң жакпаса сага айтпай эле чыгып кетет, айтып ызычуу кылып чыгып кетишет.
3 саат кече 5 күндөн элдер кол чаап бүткөндөн 5 мүнөт болду. Мен мактанбай айтам, мен болгон нерсени айттым кече. Эл себебин эл өзгөрдү да, күбөлөр бар да. 5 мүнөт кол чаашып, ыраазычылык билдиришип, паталарын беришип. Бака мээнетибиздин, аракетибиздин мээнети. Аябагандай ыраазы болдум. Чармачылык инсан качан бир мындай кайф алат да. Өзүнүн чыгармачылыгында иштеп, ошонун артынан ийгилик коштогондо бир мындай элдин аябай кол чабуусу, ыраазычылыгы билинип калат да. Ошол убакта мындан өткөн бактылуу адам болбойт да. Кичине болсо дагы аябай сонун бактылуу болдук. Ушул бактылуулукту Кудай кааласа өлкөбүздүн башка жерде жашап аткан башка облас, башка райондогу биздин бир туугандарга мына ушул күлгүнү апара атабыз. Тосуп алыңыздар. 28-апрель спорт ордосу кечки саат 7:30 сиздер менен жаңы күлкүдө жолугушабыз. Концерт сонун мощный болот. Бирге кеткиле, анан көрөбүз. Азыр болсо ушул тапта биз Канат Шанаевдин сахнадан сонун жараткан ролдору тамашаларына күбө болуп келели. Андан кийин кайрадан көрүшөбүз. Келиңиздер, анда эмесе бүгүнкү тоюбузду официалдуу түрдө ачып бериш үчүн мен бул жака той ээлерин чакырайын. Канат аксакал, келиңиз. Жана ошондой эле 2 жашка өкүлдүк кылган өкүл ата менен өкүл энени да чакырабыз. Келиңиздер. Өкүл ата, өкүл эне, келинибиздин эң жакын курбу кызы. Өкүл ата, өкүл эне. Кана. Муну. Кана. Кана. Басмы, басмы. Кана. Өкүл ата, өкүл эне, басмы. Кана. Шакектерин унутуп калыптыр да, ошого нийдом не болуп атышат. 8-нчи орунда басың, өкүл ата, өкүл. Мали кийин тагып коебуз, басың. Келиңиздер, өкүл ата, өкүл эне. Кол чаап коюңуздар, өкүл ата, өкүл эне, басың. Э, бас, баспайсызбы өкүл ата, өкүл эне? Жөн эле тур, басып тур, тур. Турган, турган мушунча адамды турбай, өкүл ата, өкүл эне. Э, кудалардан эме өрүп кеттиңер го, басың. Келиңиз. Эме келинибиздин курбу кызы, күйөө балабыздын эң жакын досу, келиңиздер. Курбу кызы чыккан аны. Чоң келиңиздер, бардыңыздар, э? Турбайсыңбы? Келиңиз, анда эмесе алгачкылардан болуп микрофонду Канат аксакал сизге узатайын. 2 жашка жакшы калуу тилектерди айтып, э, куттуктап коюңуз, келиңиз. Эми рахмат айналайын. Аман эсен, сак саламат. Ух, тойду баштап алдык. Мына ушул бала атагын узурайын. Естеген сайын нерв ойнайт атаң. Сәл қалды, сәл қалышқа. Тойды бұзу үрей. Емі жақшы ойна отырып, аман есен сақ-саламат жетіп, ішіп жеп, генен отырып кет. Мұна қалмасаз, ә? Генен отырып кет кіл айналайын. Шу алам, сен алам, той, сүйлешөз той бүткенден. Келін күл өтті айналайын таныған. Мәлі бақтылы осын өп өлінен. Рахмат, келіңіз анда месе, шындай жақшынақай сөздерден... Мені кім Рашат қат? Мен кайяктан билейин? Мен Рашаттын киши гана. Муна? Каякта жүрөсүз? Рашат кылбайсызбы? Кылдым го, э? Чана кылып коюпсуз. Бас толук кылайын, бас. Аш кечи, бизде жашоо жыр. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, жалпыңыздарга бир аз болсо жылмаюу тартуулады. Кыска сонун тамашалар сиздер үчүн жаңырды. Ал эми Канат ага, өзүңүздүн жаңылардан күтөбүзбү? Бар, кайсынысынан айтып берейин, кандай эменин айтып берейин, бир нерсени айтып берейинби кыска? Бул жаңы, билесиңби, эркек бала эркек киши болуп жүрө алгандан кийин эми баягы жаралганыңда, туулганыңда, төрөлгөнүңдө өзүң билбейсиң да ким экениңи. Качан ошол эс акылың жайында болгондо ушул 4-5 жашыңдан эстеп каласың. Азыр любой баланы сурасаң, төрөлгөнүн эстей албайт. Ушу ашып барса 5-6 жаштан баштап эстейт. Мен да ушул 5-6 жашымда эстейм. Ал убакта дрын деген звук, мотоциклдин звугу чыкса, баягы сүннөткө отургузган кишилер ошо менен келет эле да. Жаш балдар миңге коет элек да. 6-5-7 чыккан балдар миңге коет элек. Зимелек ойноп жүрөт элек ал убакта. Зимелекти азыркы балдар көргөн эмес, түшүнбөйт да. Зимелек зымдым да кылып алып баллондорду ойноп жүрөт. Эмеси бар. Дрын дегенде сезип калдык го. Кесет да баягы киши. Жамман кылат. Ал ойбоюңа карабайт да, болчу жүктү ойлоп кетет. Дрын дегенде жанагы киши табалдакка келди, табалдакка, табалдаба келди, сүннөткө отургузган. Менге койчу элек, мени кармап алды. Көрсө атам заказ берген экен да ошо киши. Анан мени алып келип эле басуулу, кыйкыртуулу, кооптар кармады эле оюнчук немелерди, ар нерселерди алып берип, подарок
Эми бул ошол убактагы Либой баланын эсинде бар. Азыр кишилердин деле, жигиттердин деле сүннөткө отургузуп койду. Сүннөткө отургузганда сенде да болгон, болгон эмес билбейм, азыр көрүүчүлөрдү да эстеп атса керек мындай. Топу бир нерсе менен жагып коет эле үстүнчү дам жегизгенсипчи. Дам жегенсе турат эле. Боюнда бар терейин деп калган келин менен сүннөт болгон бала экөө окшош басып калат экен. 20 күн эшикке чыгышың да ошол, киришиң да ошол. Ар ким келип көрүп кетет. Чанталат деген эжем бар менин атам бир тууган эжеси. Hiç esmen gitmedi. Her gün gelip, çocuğusundan, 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 çocuğusundan. Çünkü sünnet boldur, Müslüman boldur. Oşol sandalettegi necem gel, çocuğusundan. De, ulan öp gitken. Hazır gün geçeyen üstü sandalettegi görsem uyalandı. Şunlar... Нерселер көп болгон эми. Мен ошол 35 жыл эле сурап калабы деп ойлонуп беге экен. Тантелетчем көрсөм эле күлө берем. Эмне күлөсүң деп коёт. Сизди көрсөм эле күлөт. Ошо эске түшөт деп айтасың. Ошол эске түшөт. Кеде айтам. Кичкинди бар бул сүннөт болгондору бар, өппөй тасмы дедим. Ал чоңойсо сизди көргөн сайын нидомду болушат экен. Өппөй эле коёңчу деп. Демек, мынакей урматтуу көрүүчүлөр, жалпы үстүнчүсүз көдө мыкты жылмаюу да тартуулады. Сонун тамаша экен чынын да. Жо, мен буну концерт, азыркы концерттеринде айтып атам. Мындай өтүп айылгы, жакшы. Сүннөт болгондон башта 35 жашка чейинки менин жашоомдогу кызыктуу нерселерди айтканмын. Анан концертке келген адамдар көрүшөт, Кудай кааласа. Канат ага, сизге чыгармачылык ийгилик. Буюрса алдыда кое отурчу, жер жерлерде боло турган концерттер, борбору соло турган концертке дагы ийгилик каалайлы. Жакшы деңгээлде өткөрүңүз. Жалпы көрүүчүлөргө, көрүмандарга дагы бир ирет эскертип, концертке чакырып өтсөңүз болот. Да бир жолу ыйык Рамазан айы кут болсун, ардактуу мекендештер, бир туугандар, өлкөбүз тынч болсун. Өлкөдө биздин элдерибизде сонун ыймандуу такыба алым кишилерибиз, апаларыбыз, аталарыбыз көп болгондуктан, бир туугандарыбыз көп болгондуктан дуа менен пата менен мынакей өлкө сонун бир мындай алдыга жылып дегендей көп тараптан мындай бир мындай өзгөрүштөр болуп атат дегендей Кудай кааласа сиздердин дубаңыздар, батаңыздар менен бардык нерсе ишке ашат деген ойдомун. Ыйык Рамазан айы кут болсун, туткан орозоңуздарды Аллах таала кабыл кылган болсун. Кыргызстаныбыз тынч болсун. Өлкөбүздө канча деген улуттар жашайт, мынакей ошолордун бардыгы бир бололу, ынтымакта бололу, сонун Аллах таала назарын үзбөгөн өлкө бололу. Мына көрүп атасыздар, жер жерлерде дүйнөдө ар кандай узучу уруш, талаш, тытыш, жер титирөө ушулардын бардыгы бар Аллах тааланын программасы да. Ошол себептен өлкөбүз тынч болсун. Катарыбыз, арабыз үзүлбөсүн. Жакшылыктарда, сонун күндөрдө ойноп күлүп жүрө берели. 28-апрель, спорт ордосу 2023 жыл. Эки жаш бактылуу болсун атты биздин сонун күлкү кечебиз, концертибиз болот. Келиңиздер. Нарын, Талас областарында, ошондой эле Россия жергесинде биздин мекендештерге мына ушул концерт барат. Рахмат силерге. Чоң рахмат. Эфирге чакырып, ушундай орозо күнүндө маектешкенибизге Алла ыраазы болгон болсун. Чоң рахмат сизге дагы, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ал эми орду ардактуу көрүүчүлөр, жалпыңыздардын эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар.